Эмиль Эсеналиев экинчи жолу ата болду. Тамашоочу, блогер, актер, көпчүлүккө чала спортик каймана аты менен таанымал болгон Эмиль Эсеналиевдин жубайы көз жарды. Эмиль Эсеналиевдин экинчи жолу ата болгонуна сүйүнүп, уулу менен түшкөн сүрөтү менен Инстаграм баракчасына жарыялады. "Сүйүнчү, бир туугандар, экинчи уулду болдук. Төмөнкү ыр саптары сага арналат, каткем. Спасибо за день, спасибо за ночь, спасибо за сына и за сына", – деп билдирүүсүн калтырды тамашоочу. Асема Токтобекова: "Мени эмне, сөөгүм коюла турган жерди билбейт дейсиңерби?" Кинотеатр актрисасы жана ырчы Асема Токтобекова түндүк түштүк болуп бөлүнбөөгө чакырды. Ал тамашачыны аралаштырып, өзүнүн социалдык баракчасына билдирүү калтырды. "Апей, бир сөздү кээ бири жулмалаптыр эми. Мени эмне, сөөгүм коюла турган жерди билбейт дейсиңерби? Бирок баары бир мен Чүйдүн кызы, Таластын жээни, Баткендин келинимин, талашсыз. Жетиген уурусунан", – деп билдирди.